Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор, чаар жылкыны сүйүүчүлөргө. Бүгүн, достор, бизден мына ушул чаар бээ чыгат, колуну менен жоон жолпу келген жапалак бээ экен, достор. Жоондуктары, курсактарын карагыла. Бээнин жашы дагы өтө сонун экен, экинчи кулун экен. Аркасында кулун эркек экен, достор, чум кара экен, жакшы аттардан токтогон экен, достор. Бээ жапалак, жоон бээ экен, достор, карагыла, курсактуу, карчыгалуу, экинчи кулун экен, достор, жаш экен бээ дагы. Достор, бээ акысыда, буюрса, доставкалар болот. Токтотуңчу. Булардын, буюрса, жеп ичкендерине жооп экен. Үрүптөрүн да көрсөтүп коеюн. Эки жерин тең, достор, рабочий иштейт, экөө тең. Кулунун да көргүлө, эркек кулун экен. Бээ быйыл саалбаптыр, достор, кулун эмип жүрүптүр. Номерлерди, достор, ар дайымкыдай астына жазып калтырабыз. Бээ жаккан болсо, жанынан келип көрөм дегендер, достор, келип көрсөңөр болот, аябай жоон бээ экен. Өмүшке, бунун баасы канча болот, бул чаар бээнин? 125 000, э? Кеми болобу? 125 000 кеми бар экен, достор. Мына ушул чаар бээлердин эки чаар бээ чыгат, достор, бир жерде, бирөө ушул бурул чарбы, күрөң чарбы, ушундай болуп калат экен, достор. Номерлерди калтырабыз, номерлерди сурай бересиңер. Биринчи чыккан кулуну дагы чаар. Ушу эки бээ сатууга чыгат, достор. Экөөнү эки бөлөк тарттык, буюрса, номерлерин астына калтырабыз. Кимге жаккан болсо, байланышка чыга бересиңер, достор.